равшан Женбековтан жер тилкеси мамлекеттин пайдасына қайтарылды укмк тарабынан тергөөгө чейинки текшерүүнүн алкагында тергөө ыкчам иш жүргізіп, жүргүзүп жыйынтыгында талас облысының киров суу сактагычынын жээгинде жайгашкан жалпы аянды төрт гектар болгон эдельвейс тур эс зонасы мамлекетке ыктыярдуу түрдө қайтарылды. баалуу экспертизанын корутундусуна ылайык жеңил конструкциядағы административдик имараты бар жер тилкесинин басы 16 миллион 871 млн сомды белгилей кетсек қаталған жер тілкесе 2000 -ті жылдардың аралығында мамлекеттік мүлікті башқару бойынша фондуның жетекшісі болып тұрған Рафшан равшан мен аффилирленген жактарга мыйзамсыз берилгени анықталған.